Урматтуу шайлоочулар, мен Абдрахматов Атыр, Борбордук шайлоо комиссиясынын мүчөсү, төрагынын орун басары. Урматтуу шайлоочулар, мен Жанар Акаев, Жогорку Кеңештин депутаты. Алдыдагы президенттик шайлоодо ачык айкындуулукту, мыйзамдуулукту сактоо максатында ар бир шайлоочунун укугун корголушуна бар күчүмдү жумшайм. Студенттерге, врачтарга, мугалимдерге, бардык мамлекеттик кызматкерлерге кайрылам. Президенттик шайлоого активдүү катышкыла. Коркпогула, өз доошуңарды коргогула. Доош берүүнүн жыйынтыгын эч ким текшере албайт. Кайсы бир талапкерге доошуңду бер деп мажбурлоо бул мыйзамсыз. Керек болсо ага кылмыш жоопкерчилик каралган. Эгерде сиздердин жетекчилик шайлоодо бир талапкерге доош берүүгө үндөп, мажбурлап же дагы башка мыйзамсыз иш аракеттерди жасоого барса, WhatsApp аркылуу 0704-9888-13 номерине аудио, видео, сүрөт кылып маалымат жөнөтсөңүз, болуп жаткан мыйзамсыз иштердин алдын алып, таза жана ачык шайлоо өткөрүүгө кошкон көмөгүңүз болот. Биз анонимдүүлүктү кепилдик беребиз. Мен ар бир мыйзамсыз иш аракетти Жогорку Кеңештин жыйынынан көтөрүп, укуктук баа берип, мыйзам бузган адамдарды жоопкерчиликке тартабыз. Мен ар бир мыйзамсыз иш аракети боюнча Борбордук шайлоо комиссиясынын жыйынынан көтөрүп, укуктук баа берип, мыйзам бузган адамды жоопкерчиликке тартабыз. Урматтуу шайлоочулар, сиздердин берген добуштарды, бюллетенди эч ким текшере албайт. Коркпой, татыктуу талапкерди шайлайлы. Бул силердин эч ким чектей албаган эркиңер.